Достор, салам! Жаңы сайтка кирип жатам. Эгерде кимге кызык болсо, бул сайт, сайттын ссылкасы комментарийде. Эми мен бул жерге, достор, 12 доллар салып алдым. Азыр бул жерге кирип, ошо 12 доллардан биз күнүнө канча иштейт экенбиз, ошону көрсөтүп берейин. Азыр бул жерден биз бул жерди «Начать» деген жерди басабыз. Мынакей, задание аткарылып атат, бул жактан көрсөңүздөр болот. Азыр канча пайда түшөт экен, азыр көрөбүз. 12 доллардан биз канча пайда көрөт экенбиз? 2 доллар пайда көрөт экенбиз. Биз азыр эми ушул акчаны чыгарып алабыз дагы, анан бул сайт жөнүндө түшүндүрүп берем. «Отзывать» деген жерден азыр бул акчаны чыгарууга коем. Достор, бул жерде биз 5 доллар чыгарып жатабыз, себеби мен 12 доллар салам деп 15 доллар салып алыпмын, адашып калдым. Анан ошонун 12 долларынын алдыда 3 доллары калды. Ошон үчүн мен азыркы иштеген акчам менен 5 доллар чыгарып кетип жатам. Подтвержденияны басабыз. Успешно кетти акча. Акча түшкөнчө мен сиздерге бул сайт жөнүндө түшүндүрүп кетейин. Бул жакта биз акча салып иштейбиз, достор. Бул жерде VIP тарифтер бар, ошол тарифтерди алып иштейбиз. «Количество» деген жерге кирип көрсөк болот. Мисалы үчүн, биз алган тариф бул 16% түшөт экен күнүнө. 12 доллар салып алдык, 365 күн иштеп берет экен. Андан кийинки тариф бул жерде 60 доллар салсак, 16,90, почти 17,95, 17% иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 100 доллар экен, бул жерде 17,24% иштейт экенбиз, бул да 365 күн. Андан кийинки тарифте 400 доллар салсак, мында 17,5% иштейт экенбиз. VIP 5те 800 доллар салсак, 17,86 иштейт экенбиз. Ушинтип, канчалык көп акча салган сайын биздин проценттер дагы түшө турган, күнүнө түшө турган проценттер дагы көбөйүп кете берет экен. Эми бул жака Binance, KuCoin, OKX, Bybit, Bitget, Gate.io, ушул биржалар аркылуу акча салып, ушул биржалар аркылуу чыгарып алсаңыздар болот. И бул биржалардын ичинен сом кылып чыгарып кетүү дагы мүмкүнчүлүгү бар, достор. Анан, достор, «Пригласить» деген жерди басып, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу дагы адам чакырып иштесеңиздер болот. Үч линия менен төлөп берет, ошондуктан адам чакырып иштегениңиздер дагы абдан жакшы. Бул жерде «Договор» деген жеринен дагы көрсөк болот экен. Бул жерде өздөрүнүн, мынакей, биткоин менен иштегенин көрсөтүп жатат. Ушундай, достор. Анан эми бул жака кандай кылып акча салабыз дегендер үчүн «Перезарядка» деген жерди басып, BEP 20 USDT, TRC 20 USDT, Трон, BNB, BEP 20 USDC түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен дайым салып жүрөм BEP 20 USDT менен. Көп биржалардан акча салып жатканда без комиссия акча сала алабыз. Ушундай, достор. Командаңыздарды бул жерден көрсөңүздөр болот. Бул жерден дагы кирип, өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор. Анан бул «Детали» деген жерге кирип, бул жерден акча чыгарганыбызды көрсөк болот. 06.06.2025 жылы 18ден 43 өткөндө 5 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 5 доллар биздин баланска келип түштү. 2025 жыл 06 06сы, 06сы 06-ай 18ден 43 өткөндө түштү. Биз деле бул жерден 18ден 43 өткөндө чыгарган экенбиз, достор. Акча автоматически түшөт экен. Бул сайт акча төлөп жатат азыркы убакта. Ошондой, достор. Эми бул сайт, өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтерин алып, анан процентке канчалык көп акча салсак, өсүп кете берет. Бул жака мен гарантия бербейм, риск бар. Рискке даяр болсоңуздар, сайттын ссылкасы комментарийде болот. Ким риск кылганга даяр болсо, иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.